Аялым бекер айтпаптыр да. Айла, абайла деп какшады эле. Мен силерден миң мертебе кечирим сурайм. Бүт айыл шерменде кылып бүтмөй калды. Үч аял алыптырмын. Анын эмнеси бар экен? Туугандар, экинчи раунд башталды. Демократиялуу өлкөлөрдүн баардыгы тең өсүп өнгөн бай мамлекеттер. Ар бир адам өз колундагы товарын сатууга укугу бар. Мындай аккордеон табылбайт азыр. Вальтмейстер. Атаңдын оозу курайындар десе. Союз кулаган ушулар көптү. Эгер уруш талашыңарды токтотпосоңор, биз эч качан жетпейбиз. Жалпы салам, достор! ТАЖ вирусу башталгандан бери мамлекетибизде, жеке эле дүйнө жүзүндө көптөгөн окуялар болду. Албетте, жаңылыктардын көбүнчөсү мамлекетибиздеги саясаттын туура эмес жүрүп жаткандыгынан келип чыгып атат. Анан эле бири бирибизге сын айтып, акыл үйрөткөндү эч эле токтотпой койдук. А негизгиси, элибиздин биринчи каалоосу бул мурда министр, депутат болбогон билимдүү инсан келип, 30 жылдан бери баткан саздан мындай сууруп чыкса деген гана үмүт менен жашап келебиз. Анда эмесе сөз башынан болсун, достор. Режиссер Темир Бирназаров тарткан «Белгисиз маршрут» кино тасмасын баарыбыз эле көрсөк керек. Бул мен, Үмүт, Үмүт. Мына кечээ эле Индияда катуу сел болуп, Америкада катуу шамал болуп, Бул эмне болду? дүйнө эли Эмне болмок эле? Дагы бир балени баштаган туруп. Оокат кара жерге кирсин. Зыянга учураган адамдар бар экен. Грецияны да өрт каптап, Сөздү тумандатпай, того терин айтпайсыңбы? Жол киреси бир азга кымбаттады. Меники.